Zeket деген söz Arap dilinde bu zakka yuzakki деген söz tazalao деген söz. Zakka yuzakki tazalao. Kad aflaha men tezakka. Kur'an'da gelet. Kad aflaha men tezakka. Oşol özünü tazalagan adam çınıgı baktulu adam deydi. Oşol üçün zeketти atalıp kalgan sebebi zeket berseң malың таза болот. Kalgan байлыгың, мүлкүң таза болот. Zeket бербесең oşol malдын бүт бардыгы хабис болуп калат. Жаман малга айланат. Afatlar, жамандык бардыгы келиши мүмкүн. Ошон үчүн зекет бергенде биринчиден не болот? Биздин малыбыз таза болот. Биринчи манасы закеттин тазалоо деген, тазалык деген манасы. Экинчи манасы нуму. Нуму дегени өсүп туруу деген сөз. Өсүп туруу деген сөз. Зекет бергенде адам баласына Аллах субханаху ва таала зекет берген себептүү малына береке берет. Малы өсөт, малы көбөйөт. Biz ойлойбуз акылга салып, зекет берип койсо малым азайып калды деп. 40 койдон бирөөдүн бердим, азайып калды ойлойбуз, жок андай эмес. Акыйкатта зекетти бергенден кийин Аллах субханаху ва таала не кылат? Малы мүлкүңө береке берет. Малың берекелүү болот. Аллах субханаху ва таала өстүрөт, берекесин берет. Ошон үчүн зекет деген сөздүн лугавий маанысы, сөздүктөгү маанысы бул некен? Өстүрүү, берекелүү болуу, тазалоо. Зекетте бүт маанысы табылат. Бергениңден кийин, ошол нерселерди бергениңден кийин зекет не болот? Сен малы мүлкүңдү тазалаган болосуң.